Оюн жана үй жумуштарынан башканы билбеген элеттик балдарды билимге кызыктыруу, адам укугун эске албаган түшүнүктөргө каршы күрөш жүргүзүү дүйшөндүн башкы максаты. Буга чейин Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим повестин окуп, андан соң Андрей Кончаловский режиссерлук кылган фильмди көргөндөр анын негизги өзөгүн жакшы түшүнөт. Бирок жаштар театрынын жамааты койгон спектакльде чыгарманын ушул гана өзөгү алынып, бирок режиссер Камат Касеновдун чечими менен андагы окуялардын өнүгүшү жана сахналаштыруу ыкмасы өзгөртүлгөн. Сахна жасалгасындагы дүйшөн тиккен теректер бир эле учурда китеп текченин, ошондой эле мектептин символун билдирип турганы бул режиссердин жаңы табылгасы дешет театр сынчылары. Ошондой эле бул спектакльде дүйшөндүн образы жаңыча интерпретацияланган. Спектакльде болгону 6 актер ойнойт. Окуучунун ролундагы каармандар ошол эле учурда айыл элинин образында чагылдырышат. Дүйшөндүн образын жараткан Руслан Курманалиевди кыргыз журтчулугу улуттук театр өнөрүндө өз чыгармачылык жүзү бар инсан катары билишет. Айрым кино сүйүүчүлөр аны бир катар белгилүү ролдор аркылуу жакшы тааныйт. Жакында эле Жамиля спектаклинде Даниярдын образын жараткан актерго бул ирет башкы каарман дүйшөндүн ролу тийгени ал үчүн чоң сыймык. Биздин азыркы заманда деле дүйшөндөр бар чындыгындачы. Аты менен канча 1 километрден келип, балдарды окутуп, кайра кетип, таң атпай саат 5-те туруп ушинтип окуткан дүйшөндөр бар экен да. Азыр чындыгын айтканда, мугалимдерди абдан сыйлашпайт. Бул эң негизги нерсе азыр ушул мугалимге басым жасадык. Ошо мугалим болгон дитин ушу балдарга жашынакы акыл тарбиясын берип, тамга таанып баардыгын үйрөтөт. Бирок азыркы жаштар, азыркы окуучулар бүт интернеттен чыкпай эле мугалимди сыйлабай да калышты. Ал эми Алтын айдын образын жаш актриса Динара Идрис кызы жараткан. Жаш экенине карабай, жакында эле Россияда өткөн театр ишмерлеринин союзу уюштурган фестивалда жылдын дебюту номинациясын жеңип алган. Буга чейин бир катар образдарды жаратканына карабай, бала кыял ошол эле учурда билимге умтулган Алтын айдын образын жаратуу оңой болбогонун айтат. Албетте, образ жаратуу ар бир жерде татаал, ар бир ролдо татаал. Ал эми биздин бүгүнкү күндөгү Алтын айды ойноо мен үчүн чынында татаал болду. Башка нукта алып берүү, бүгүнкү күндө жаштар менен айкалыштыруу бул өтө кыйын болду. Ар бир ролдун өзгөчөлүгү бар. Бул роль мен үчүн өтө өзгөчө, бул мен үчүн жакын. Мен ушундай сезимдерден өткөм бала чагымда. Ошол сезимдерди кайталоо менен ошол акыбалды сахнага ойноп берүүдө ошол кичинекейимдеги болуп өткөн нерселерди эске салдым. Айтматовдун 90 жылдык мааракесине карата коюлган спектакль жаш көрүүчүлөргө ылайыкталган. Ал эми аны коюудагы башкы максат мугалимдердин коомдогу кадыр баркын көтөрүү, жаштардын билим алууга болгон мамилесин жакшыртууга арналган. Наверное, главной темой в постановке должна быть тема учителя. Биз бул спектакльде окуучулардын мугалимге болгон сүйүүсүн ачып бергибиз келди. Баланы илим-билимге алгач жетелеген адам канчалык маанилүү экенин айткыбыз келген. Биздин көрүүчүлөр 7 жаштан 16 жашка чейинки өспүрүмдөр деп ойлойм. Андыктан сахнада дал азыркы өспүрүмдөрдөй болгон балдар аткарса, көрүүчүлөргө жакыныраак болот го деп ойлодук. Бул спектакль көрүүчүлөрдү кайдыгер калтырбайт деп ишенем. Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим повести буга чейин 60-жылдары сахнада коюлган. Андыктан бүгүнкү көрүүчүнүн сынына чыгарманын сахналаштырылган варианты алгачкы ирет тартууланып жатат десек болот. Быйыл 17 августта бет ачары болгон спектакль калың элдин сынына 21, 22, 23 сентябрь күндөрү кечки саат 6-да коюлат. Ал эми 25 сентябрдан 30-на чейин күндүзгү убакыттарда окуучулар үчүн көрсөтүлөт. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС.